MCN Coin боюнча, MCN Coin боюнча коомдо катуу ызы чуу болуп жатат. Булар Меккеде сизден бата алган экен. Ошону булар тартып алып, интернетке коюшкан экен. Булар ошондо сиздин бата берген видеону өз максаттарына колдонгон эмеспи? Менен дагы сурашты эле эстегенде. Эми биз эми билбейбиз да, пешенесине кимде эмне жазып койгон, кандай адам экен. Чай берип, бата берип коюңуз десе, токто, сен өмүр баяныңы айт деп сурабайт экенсиң. Туурабы? Эми мына жерден бирөө мен сапарга кетип атат элем, бата берип коюңуз, мен чай берип койдум, бата берип коюңуз деп айтат экен, анын өмүр баянын сурабайт экенсиң да эми. Же пешенесине жазып алып келип берсе мындай кылып. Биз, альхамдулилля, жакшы жаманына баарына бата беребиз, туугандар. Жакшы жакшылыгында бекем болсун, жаман жамандыгын таштап жакшылыкка болсун деп. Анан ар бирин пешенесине жазбагандан кийин ол билбейбиз. Бирок мындай ошондой нерселерди туура эмес максатка пайдаланбаш керек. Ал кыянат болуп калат. Адамгерчиликсиздик болуп калат. Ким өзүнүн туура эмес иштери барбы, ал өзүнүн бүтүрүш керек. Тем более иншалла баягы Меккеде анан кийин чай берип, бата берип койсо, бата бересиң да анан кой дейсиң мына. Я. Жок, мен бул жерде бата бербейм десем, болбой калбайбы. Ошон үчүн жалпы элибизге бата беребиз. Баардыгы ошондо ким неме кылса, барып бата беребиз.